Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга Россиядан келген тай бар. Мына ушу көрүп турган тору тай, туугандар. Азыр маалыматын алабыз, алардын башын көрсөтүп беребиз. Машина келатат, кичине жылдырып алам. Санжарке, бул тайдын келгенине канча болду Россиядан? Тайдын келгенине 15-20 күн болуп калды. Колго көнүп калдыбы, жош? Колго көнүп калды анча. Жемге үйрөндү. Буту, колдору кандай, тазабы? Колдору таза, Так. урулган, тишик жерлери жок. Омуроонун кеңдиктерин карагыла, туугандар. Туяктары жакшы, тегерек туяк экен, тик туяк экен. Так. Так. Мынакей, алды жагынан көрүнүшү тайдын. Тартып алыңар, акай. Чу. Чу. Эт, эт, давай. Чу. Тайдын арка жагы соорузу. Чу, чу. Бастырайынчы, кичине басканын көрөйүн. Бияк кайтара бериң, э. Болду, токтоп туруң. Тайдын бою канча бар, Санжарке? Тайдын бою 1,50 плюс да. 1,50 ашык, э? Ашык. Мынакей, үч бутак экен, туугандар, тору башка. Омуроонун кеңдигин көргүлө, мына. Тай, туугандар, Бишкекте, Степной айылында. Тайдын толук көрүнүшү алды жагынан. Жеп ичкендер кандай, Санжарке, жакшыбы? Жеп ичкени жакшы. Ден соолугу жакшы. Жемге үйрөндүбү? Үйрөндү, жем жеп. Да, бир ушундай бастырыңчы, базыгын көрөйүн. Чу. Эй, качты. Кетти. Келе бериң, Санжарке. Үйгө барабы? Ha, тайды эми кайра кармап келдик. Мунун эми баасын айтың, Санжарке, баасы канча? Баасы 230 миң. 230 миң. Кеми барбы? Бир аз бар, сүйлөшөбүз. Региондорго, областтарга кандай доставка бар, а? За граница. Мына, туугандар, болушунча маалыматты алып бердик. Тай кимге жаккан болсо, сурайсыңар, туугандар. Ушул бүгүн сатууда Абакандан келген тору кашка тай болду. Иштеп калат экен да.